The Assembly will hear an address by His Excellency Sadir Zaparov, President of the Kyrgyz Republic. I request the protocol to escort His Excellency. On behalf of the, uh, of the Assembly, I wish to thank the President and have the honor to welcome His, uh, His Excellency uh, Sadir Zaparov, President of the Kyrgyz Republic, and to invite him to address the Assembly. урматтуу төрага мырза урматтуу делегация башчылары урматтуу башкы катчы мырза венгрияны бириккен улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын 77 жетинчи сессиясынын төрагасы болуп анын жогорку өкүлүнүн шайланышы менен чын жүрөктөн құттықтаймын. урматтуу чаба кереши мырзага ушундай маанилүү эл аралык кызматта албан албан ийгиликтерди каалаймын кыргыз республикасы сіздерге ар тараптуу колдоо көрсөтүүгө дайым даяр экендигин билдиремин ушуну менен бирге бириккен улуттар ұйымының башқы ассамблеясынын мурунку сессиясынын төрагасы урматтуу абдулла Шахит мырзага дүйнөлүк коомчулук үчүн оор мезгилде талыкпай эмгектенгендиги ошондой эле биздин өлкөнүн эл аралык демилгелерин дайыма колдогондугу үчүн ыраазычылык билдиремин урматтуу айымдар жана мырзалар мындан 77 жыл мурда адамзаттын тарыхындагы эң айыгышкан экинчи дүйнөлүк согуш аяктагандан кийин бириккен улуттар уюму түзүлгөн балким бир миң тогуз жылы сан франциско шаарында уюмду түзүү боюнча эл аралык келишимге кол койгон бириккен улуттар уюмунун негиздөөчү мамлекеттери согуштар кыйроолор ачарчылык азап тозоктор биротоло токтойт деген ойдо болушкандыр мен андай деп оймын. эгерде талаш тартыштарды жана пикир келишпестиктерди компромистин жана ак ниеттүүлүктүн маанайында чечүү зарыл деген өз ара түшүнүшүү болсо анда ар дайым ийгиликке жетишсе болот албетте бириккен улуттар уюмунун тарыхында көптөгөн маанилүү жеңиштер жана ийгиликтер болду чыр чатактар жана кагылышуулар дүйнөнүн ар кайсы аймагында ар кандай даражадагы ургаалдуулук менен болгонуна карабастан бириккен улуттар уюму моралдык авторитет болуп тынчтыкты жана коопсуздукту сактоодо адамдардын керектөөлөрүн жана муктаждыктарын камсыз кылууда маанилүү бириктирүүчү ролду ойноду тынчтыкта жашоонун фундаменталдуу негиздери бузулат жана чоң согуш болушу мүмкүн деген коркунучтардан улам дүйнөлүк коомчулукта тынчсыздануу пайда болуп дүйнөдөгү геосаясий кырдаал болуп көрбөгөндөй татаалдашкан шартта эл тыныштықты тынчтыкты жана коопсуздукту сактоо ушул максатты көздөп тыныштыққа каршы коркунучтарды болтурбоо жана жойу. агрессияны же тыныштықты бұзған башка аракеттерди тоқтату бойынша натыйжалуу жамааттық чараларды көрүү ел аралық талаш тартыштарды же тынчтыкты бузушу мүмкүн болгон кырдаалдарды адилеттүүлүктүн жана ел аралық укуктун принциптеріне лайық тыныштық жолу менен жөнгө салу же чечүү элдердин тең укуктуулук жана өзүн таануу принцибин урматтоонун негизинде улуттар арасында достук мамилелерди өнүктүрүү деп бириккен улуттар уюмунун уставында жазылган бийик максаттарды жана милдеттерди баарыбыз эстен чыгарбай өзгөчө маани берип милдеттерди аткарышыбыз керек биздин өлкө мамлекеттүүлүктү түзгөндөн баштап эле бириккен улуттар уюмунун уставын ырааттуу жана катуу сактап өзүбүздүн милдеттерибизди ак ниет аткарып келүүдөбүз ушул жылдын март айында өлкөбүздүн бириккен улуттар уюмуна киргенине туура отуз жыл болду ал эми кыргыз республикасынын эгемендүүлүгүнүн отуз бир жылдыгын жакында эле кечээ жакында эле отуз биринчи августта белгиледик биз дайыма эл аралык талаш тартыштарды тынчтык жолу менен чечүүгө умтулабыз биз эл аралык мамилелерде кандайдыр бир мамлекеттин аймактык бүтүндүгүнө же саясий көз карандысыздыгына каршы күч колдонуудан же коркунуч келтирүүдөн дайыма алыспыз өлкөбүздүн басып өткөн татаал жолуна көз чаптырып кыргызстандын көз карандысыз жана эгемендүү мамлекет эл аралык коомчулуктун тең укуктуу жана жоопкерчиликтүү мүчөсү катары калыптанышына Біріккен улуттар ұйымының қошқон көп қырду салымын абдан жогору алайыз. Саяси, коомдук жана жарандық институттарды қалыптандыруда демократияны чыңдоодо рыноктук экономиканы өнүктүрүүдө бириккен улуттар уюмунун колдоосун жана жардамын элибиз эч качан унутпайт өзүнүн эгемен мамлекетин түзүү жөнүндө қырғыз елінің қылымдардан бері келе жатқан асыл мақсатын ишке ашырууга чын жана жан дили менен жардам берген бириккен улуттар уюмунун системасынын бардык жетекчилерине жана кызматкерлерине айкөл элибиздин жана жеке өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдирем сиздерге чоң рахмат урматтуу төрага мырза учурдан пайдаланып ушул бийик трибунадан дүйнө коомчулугунун назарына кыргыз тажик чек арасындагы алдын кезектеги курчушуна байланыштуу соңку окуяларды эске алып өлкөбүздүн түштүк чек арасында түзүлгөн жагдайларды билдиргим келет адегенде тарыхка кыскача токтоло кетейин кетейін. 1991 жылдың жылдын декабрында советтер союзу Тарағандан кейін талаштуу аймақтар жана чек ара көйгөйлөрү -гой келип чыккан алардын айрымдары ушул күнгө чейин жөнгө салына элек совет кытай чек арасынын бүткүл периметри боюнча 20дан ашык талаш жер болсо анын ичинде кыргызстанда 5 талаш жер болгон биз алгач ирет 1996 жылы кытай эл республикасы жана бир жылы казакстан республикасы менен üç ölkönün mamlekettik çegaralarının toğuşkon yerlerin çegaranı cöngö salığı meselelerin iyiliktüğü bütürgön Biz hazır Özbekistan Respublikası minen birgeleşken işlerdi değerlik toluğu ayakta ayaktap mamlekettik çegaracı önünde o kol koyuğa kirişip çata Atalgan üç komşu ölkömenen mamlekettik çegarağız tınıştıktın, ınak kongşuluktun, достуктун жана өз ара пайдалуу кызматташтыктын чек арасына айлангандыгын зор кубаныч менен баса белгилеп кетемин тажикстан республикасы менен болгон мамилебиз боюнча төмөнкүлөрдү билдиремин биз ынак коңшу элдерибиз илгертен бери өтө жакын жашайт бизди жалпы баалуулуктарыбыз маданиятыбыз каада салтыбыз бириктирип турат биздин динибиз бир біздің элдерибиз туғандық байланыштар менен чырмалышкан айтылуу манас атабыз тажик қанышасы каныкейге үйленген. советтер союзу юридикалық жақтан, 1991 жылдың 21 декабрда Қазақстан Республикасының алмата шаарында тараған. мында 11 көзқарандысыз көз карандысыз көзқарандысыз көз мамлекеттер түзүү жөнүндө алмата декларациясы кабыл алынған. декларацияда көз карандысыз мамлекеттер бири биринин аймактык бүтүндүгүн жана учурдагы чек араларынын және тааныйт жана деп белгіленген. алар достық, ынақ қоңшылық жана өз ара пайдалу қызматташтық мамилелеринин терең тарыхый тамырын бекемді өлдердің негізге кызыкчылыктарына жооп берет тынчтык жана коопсуздук ишине кызмат кылат деп көрсөтүшкөн өлкөлөр жарандык тынчтыкты жана улут аралык ынтымакты сактоо үчүн өзүнүн жоопкерчилигин сезет деп жазылган бул юридикалык документке көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин он бир мамлекетинин президенттери анын ичинде тажикстан республикасынын президенти да кол койгон андан кийин 1994- жылдын 15 бешинчи апрелинде көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине катышкан мамлекеттердин суверендүүлүгүнүн аймактык бүтүндүгүн жана чек араларынын кол тийбестигин сактоо жөнүндө москва декларациясында дагы бул принципти тажикстан президенти эмомали рахмон өзү да ырастаган кол коюп макул болгон бирок азыр ал принциптен тайып жатканы өкүнүчтүү ал Тажикстандағы қанду жарандық соғыш аяқтағандан кейін, 1998 1 жылы бірінші расми сапарын Қырғыз республикасына жасаған. кийинчерээк кыргыз республикасы менен тажикстан Республикасының ортосундағы эки тараптуу мамлекеттер аралық эки келишим бир 1996 тогуз 12- токсон алтынчы жылдын он экинчи июлундагы мамлекеттер аралык жана 2004 26 алтынчы ынақ қоңшылық жана өнөктөштүк мамилелер жөнүндөгү келишим түзүлгөн эки келишим тең дүйшөмбү шаарында кол коюлгандыгын белгилеп кетким келет урматтуу төрага мырза эки мамлекеттин ортосундагы чек ара маселелерин жөнгө салуу боюнча иш башталгандан тартып кыргыз тарап дайыма өзүнө алган эл аралык милдеттенмелерге анын ичинде эки тараптуу милдеттенмелерге ылайык иш жүргүзүп өз ара пайдалу компромисстерди сунуштоого аракет кылып конструктивдүү манайдағы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келебиз белгилей кетсем 2021 миң жыйырма биринчи жылдын апрелинде тажикстандын куралдуу күчтөрү биздин аймагыбызга негизсиз агрессия жасады аның кесепетинен 36 жараныбыз курман болуп олуттуу материалдык зыян келтирилди кыргыз калкымдын сынына болсам дагы ортолук аянтта жолук деген талаптарды коюп турушту 2021 миң жыйырма биринчи жылдын июнунда дүйшөмбү шаарына учуп барып чек ара өз ара пайдалуу чечимди табууга аракет ға кылып президент рахмон менен жолугуштум элим үчүн мен сүйлөшүүлөргө ошол күндөгүдөй он саат эле коротпостон бул маселени биротоло чечүү үчүн канча болсо да убактымды дагы деле коротууга даярмын албетте кандай чечим болсо дагы өз ара эки тарапка пайдалуу чечим болуш керек ал эми ушул жылдын 14-15 жана 16 сентябрында кыргызстандын түштүгүндө масштабдуу аскердик кагылышуу болгондугун терең кайгыруу менен кабарлайм. мурда сүйлөшүлгөн бардық макулдашууларга карабай тажик тарап кыргыз тажик мамлекеттик чек арасынын бардык периметри боюнча чек аралык жана жарандык объектилерге чабуул жасады 140 кырк миңге жакын жараныбыз чек арага жакын калктуу конуштардан эвакуацияланды аларга керектүү жардамдар көрсөтүлүп жатат ушуга байланыштуу тилектештик жана моралдык колдоо көрсөткөндүгү үчүн бириккен улуттар уюму системасына досторубузга өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдирип кетемин жарандық жана аскердик объекттерге үйлөргө административдик имараттарга мектептерге чек тозотторуна чоң материалдык зыян келтирилди кандай гана болбосун материалдык зыяндын ордун толтурса болот экен бирок өз өмүрүн аябастан мекен үчүн согушуп курман болгон биздин эр жүрөк жоокерлерибиздин аткылоого кабылган жарандарыбыздын ордун толтура албайт экенсиң биз Kaharman jokerlerimizin derdiklerini hiç kaçan unutmayız. Tacikistan tarafının hiç kanday sebepsiz ile jasağın ışınday kuralduğu cüzü karalık aksiyaları bizde öte kapağılığı da. Antkeni bizden ölkülerden ortasında el aralık gelişimler jana mildetlenmeler tüzülgün bolcu. Pakta sunt servanda gelişimler saktalışı gerek de latın makalında aytılat. Biz тажик кошунабыз менен кандай гана форматта болбосун эл аралык эрежелердин негизинде цивилизациялуу юридикалык жолдор менен сүйлөшүү процессин улантууга даярбыз коңшубуздун мыйзамга каршы сокку аракеттеринин кесепетинен биздин ишенимибиз солгундап кеткендигин эске алып биз сүйлөшүүлөрдү улантууга эл аралык анын ичинде бириккен улуттар уюму европа кызматташтык жана коопсуздук уюму жамааттык коопсуздук кызматташтык уюму сыяктуу уюмдардын ортомчулугуна да даярбыз бизде тажик тараптын өткөн жылдарда жана кечээки жасаган укукка каршы биринчилерден болуп кол салган иш аракеттеринин документтештирилген далилдери бар биз эч качан биринчи болуп кол салган эмеспиз жана кол салбайбыз ар дайым курал колдонуудан алыс болууга аракет жасап келебиз жана эч качан куралсыз жай тургундарды атпайбыз бизге дайыма тажик тараптын жасаған агрессиясына адекваттуу жооп кайтаруу менен гана чектелип жатабыз ушуга байланыштуу төмөнкүлөрдү баса белгилейм кыргыз тарап бөтөн бирөөнүн жерине көз артпайбыз бирок бир да сантиметр жерибизди бирөөгө бербейбиз биз баардык чек ара жана чарба маселелерди сүйлөшүүлөр менен гана чечилиши керек деп эсептейбиз бүгүнкү күндө чек арага жакын райондордо коопсуздукту жана туруктуулукту камсыз кылуу боюнча кечиктирилгис чараларды көрүү жергиликтүү калк арасында чыңалууну күчөтүүгө багытталган ар кандай аракеттерге бөгөт коюу эки мамлекеттин ортосундагы ишенимди бекемдөө маселелери абдан маанилүү болуп турат ошондуктан биз сүйлөшүүлөргө Чегара тилкелерибизди тез арада такташып бүтүүгө дайым даярбыз урматтуу төрага мырза жалпы бириккен улуттар уюмунун проблематикасына токтолуп төмөнкүлөрдү белгилегим келет быйыл биз бириккен улуттар уюмунун эки жүз отузунчу жылга чейин туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу мезгилинин жарымына келдик ушуга байланыштуу азыркы абалды объективдүү баалай алабыз 2015 миң он бешинчи жылы туруктуу өнүгүү максаттарынын эч артта калтырбоо деген ураан менен кабыл алынышы биздин жана кийинки муундарыбыздын кызыкчылыгы үчүн дүйнөлүк қоғамшылықтың конструктивті бір пікірге келе ала тургандыгын айгинеледи ошол эле учурда объективдүү жагдайлар боюнча анын ичинде коронавирус пандемиясынан улам өнүгүп келе жаткан мамлекеттерде анын ичинде биздин өлкөдө да туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу басаңдагандыгы ал эми адекваттуу эл аралык каржылоо болбосо алардын көпчүлүгү туруктуу өнүгүү максаттарынын көрсөткүчтөрүнө жете албай калышы мүмкүн экендиги айкын болду кыргыз республикасы туруктуу өнүгүү максаттарын колдоорун жана аны улуттук мүмкүнчүлүктөрдү эске алып менен ишке ашырууга өлкөбүздүн өздүк потенциалы туруктуу өнүгүүнү камсыз кылуунун негизги булагы жана кыймылдаткычы болушу керек деп эсептеймин бул максатта биздин аракеттерибиз экономиканы ылдам сапаттуу өстүрүүгө анын ичинде ага өз ара пайдалуу региондук жана эл аралык соода инвестициялык кызматташуу аркылуу жетишүүгө багытталат мисалы кыргызстан интеграциялык жана кооперациялык процесстерге анын ичинде евразия экономикалық бирлигинин жана кытай эл республикасынын бир алқақ, бир жол демилгесинин алқағында активдүү катышууда биз баардык кызыктар тараптар менен ишкердик кызматташууга жана инвестициялык өнөктөштүккө ачыкпыз белгилүү болгондой борбордук азиянын деңиз менен байланышы жок ушуга байланыштуу кытай кыргызстан өзбекстан темир жолун куруу маанилүү региондук долбоор болуп саналат аны ишке ашыруу улуу жибек жолунун каттамында жайгашкан азия үчүн эл аралык соода инвестициялык транзиттик жана туристтик мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтет жүргүзүлүп жаткан саясаттын алкагында жашыл санариптик жана креативдүү экономиканы өнүктүрүүгө артыкчылыктуу көңүл бурулат өлкөдө жашыл экономика локомотиви болгон гидроэнергетика тармагы активдүү өнүгүүдө чакан жана орто гэстер пайдаланууга киргизилүүдө эң ири камбар ата гэсин курууга биздин ынак коңшуларыбыз казакстан жана өзбекстан катышат анткени бул регионду энергетика менен камсыз кылууну бекемдейт жана суу ресурстарын пайдаланууну оптималдаштырат эки ай мурда чолпон ата шаарында кыргызстандын төрагалыгы менен борбордук азия мамлекеттеринин башчыларынын консультациялық консультациялык жолугушуусу болып өттү ал өз ара биримдик түшүнүү ишеним жана колдоо бар екенін көрсөттү чолпон ата 21 жыйырма биринчи кылымда борбордук азияны өнүктүрүү максатында достук ынак коңшулук жана кызматташтык жөнүндө келишимге тараптардың кол коюусу мамлекеттер аралық Алақауыздың жаңы барағын ачат деп ишенем биз ушул форматтагы ишти улантууга даярбыз урматтуу башкы катчы урматтуу айымдар жана мырзалар сөзүмдүн аягында кыргызстан адамзаттын алдында пайда болуп туруучу чакырыктарды чечүүгө бириккен улуттар уюмунун мүчө мамлекеттери тарабынан ыйгарым укук берилген бирден бир универсалдуу түзүм катары бириккен улуттар уюмун бекем колдойт деп ишендиремин бириккен улуттар уюму өзүнүн бардык функцияларын тийиштүү түрдө аткара берет жана мүчө мамлекеттерге маанилүү глобалдык көйгөйлөрдү чечүүдө жана терс көрүнүштөрдү жеңүүдө көмөк көрсөтөт деп ишенемн ушул татаал эл аралык мезгилде баардык мүчө мамлекеттерди уюмга тилектештик жана саясий колдоо көрсөтүүгө чакырамын On behalf of the Assembly, I wish to thank the President of the Kyrgyz Republic for the statement just made, and I request the protocol to escort His Excellency. The Assembly, we are here and addressed by His Excellency Kasim Jumar President of the Republic of Kazakhstan, I request the protocol to escort His Excellency.